Сыйлаш өзү ыймандын аламат белгилери. Пайгамбар дейт: «Ким Алланын барлыгына, бирлигине, акырет күнүнө ишенсе, мехманын сыйласын, хурматтасын», — дейт. Мехман кылып, о илгертен бүгүн сиз ошо барып келген Абул Амбия, пайгамбарлардын атасы болгон Ибрахим алейхисаламдын калган сүннөттөрү бар. Ибрахим алейхисалам Халилулла, Аллах тааланын ушундай бекем дос болуп кеткендиги, Халилулла болушуна да Ибрахим алейхисалам эч качан өзү жалгыз тамак жебейт экен. Ушундай чайга башка отурганда бирөө таап келгиле, бир мехман, бирге жейли. Түшүнүктүбү? Күндөрдүн биринде Ибрахим алейхисалам өзү жалгыз болгондо, сырттагы бирөө таап келгиле деп, сырттан бирөө чакырып келип, «Кана, саммилла, бисмилла деп оокаттан алың» десе, «Эмне?» — дейт. «Алланын аты менен бисмилла деп оокат же» десе, «Мен Алланы тааныбайм», — дейт. «Сен Алланы тааныбаган батбака, менин үйүмдө оокат жок», — деп кууп чыкканда, Аллах табарaka таала: «Эй, Ибрахим, буну мен ушунча жылдан бери рызкысын берип келе жатам, сен бир марта оокатыңды бербедиң бисмилла дебеген үчүн», — дегенде, жүгүрүп чыгып, анан кайра: «Токто эле, токто, кир эле, кир», — дегенде, «Эмнеге?» — дейт. «Ажайып адам экенсиң», — дейт. «Жолдо баратсам, жолдон кармап үйүңө алып кирдим. Үйүңө кирип чай дейин дедим, кууп бердим. Кайра аркамдан чыгып келип кармап атасың. Сырын айтпасаң, кирбейин», — дейт. «Кой», — дейт, «сен үйүңө кирген акмак экен» дегенде, «Мен сени бисмилла деп жесем, сен Алланы тааныбайм дедиң. Мен ачууланып, бир жолу сага тамак берген жокмун. Бирок Аллах табарaka таала мехрибан зат, ушул убакытча сенин рызкыңды берип келат». Болгон нерсени айткандан кийин ыйлап, «О мехрибан Алланын барлыгына бирге мен ыйман келтирдим», — деп, анан кирип, Ибрахим алейхисалам менен чайын ичип, курсагын тойгузуп кетиптир.